шаардын башкы салтанат аянты. Ал жерде жайгашкан Борбор Азиядагы эң ири музейлердин бири Кыргыз мамлекеттик тарых музейи. Аталган музей 2016 жылдын март айында оңдоп түзөө жана заманбап техникалык каражаттар менен жабдулоо боюнча ишке берилген. Ошол эле жылдын 24 мартында Түркиянын ТИКА уюму менен Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги арасында тарых музейин реконструкциялоо долбоорун каржылап берүү боюнча протоколго кол коюлган. Аталган долбоор эки этапка бөлүнүп, биринчи этабы көп узабай эле 2016 жылдын 30 мартында башталган. Иш алкагында музейдин сырткы бетиндеги сынык мрамор менен тосмолор жаңыланып, балкондогу жабдуулар жана тосмолор алмаштырылган. Жана дагы алдыңкы бетиндеги айнектери жаңыртылган. Долбоордо Ала Тоо аянтында орун алган Манас айкелинин пайдубалынын сыртын жаңылоо да каралган. Аянттагы баардык таш каптоолору толугу менен алмаштырылып, клумбалар кайрадан калыптандырылган. Аянттагы орун алган фонтандар жаңыланып, музейдин имаратында жана айланасында жарыктандыруу иштери да жүргүзүлгөн. Ал эми музейдин оңдоп түзөө, көргөзмө стендтерин орнотуу жана айланасындагы аянтты жакшыртуу долбоорун камтыган экинчи этаптын натыйжасы менен тышкы жер каптоолору оңдолуп, айланасы түзөтүлүп, клумбалар, тротуарлар жана унаа токтоочу жайлар жасалган. Эске сала кетсек, эки элдин эриш аркак иш алып баруусунун негизинде түзүлгөн бул долбоордо Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү негиз катары каралган.